Ал Мамдашукуражи Нарматов Кумархана Ачуга каршы чыкты. Ал 22 апрельде Жогорку Кеңеште мыйзам долбоору. Биринчи окууда кабыл алынгандан кийин мечитте элдин алдында кумардын канчалык күнөө экенин түшүндүрүп берген. Дин алымынын айтымында арак, бутка сыйынуу, көз ачыкка баруу, кумар оюндары баарын жийиркеничтүү болуп эсептелет. Абдышукуражи мыйзам долбоорун колдогон депутаттарга кайрылып, арамдан тапкан акча менен адал оокат кылынбай турганын эскертти. Азыр айрым депутаттар кумаркана ачабыз, ушуну менен экономикабыз көтөрүлөт деп жатышат. Арамдан тапкан акча менен адал дасторкон салынбайт. Азыр кумарканасыз эле башыбызга эмнелер келип жатат. Сенин депутаттыгыңа саналуу айлар калды. Эртең Аллахтын алдына барасың. Эл өкүлү болгондон кийин элиңдин көпчүлүгү мусулманбы? Анда арам экономика менен бакпа. Казино ачам дегенде токтотуу керек, жараткандан коркуу керек, биринчи окуудан добуш берилип кетти, калган окууларда ойлонуп туруп добуш бер. Өзүн мусулманмын деп эсептеген адамга, жараткан ичкилик ичпе, жебе, ойнобо деп эле койгон жок, казино ачпа деп эле койгон жок, жанына жолобо деп айткан, арак кандай арам болсо кумар ошонун жанында, ташка бутка сыйынуу кандай күнөө болсо кумар оюндарын ойноо да ошондой, көз ачыкка баруу кандай күнөө болсо кумар ойногондук да ошондой, деди дин аалымы. Президент Садыр Жапаров 26 апрелде Кыргызстандын бардык аймактарында кумархана ачууну колдой турганын Пирамида телеканалына берген маегинде билдирген. Жогорку Кеңеш Ысык Көлдөгү Тамчы аэропортунун аймагына четелдиктер үчүн кумарканалардын ачылышына шарт түзгөн мыйзам долбоорун биринчи окууда колдогон. Президент Садыр Жапаров казино боюнча долбоорду колдоодон баш тартты. Президент Садыр Жапаров бардык тараптардын пикирлерин эске алуу үчүн чет мамлекеттердин жарандарына өлкөнүн айрым аймактарында кумар оюндарынын ишин жандандырууну караштырган Ысык Көл областынын аймагындагы туристтик оюн зоо комплексин камтыган адистештирилген административдик район жөнүндө мыйзам долбоору боюнча ар кандай аянтчаларда кошумча кеңейтилген талкуу уюштурууну сунуш кылат. Эгерде коомчулук чет мамлекеттердин жарандары үчүн өлкөнүн айрым аймактарында кумар оюндарын калыбына келтирүү демилгесине караманча каршы болсо, анда президент Садыр Жапаров өзүнүн конституциялык укугунан пайдаланып, аталган мыйзам долбоорун Жогорку Кеңеш кабыл алган учурда вето коюуга даяр. Белгилей кетсек, 26 апрелде президент телеканалдардын бирине маек берип, анда казинолорду ачууну колдоорун айткан. Булак Жалбырак ТВ. Аскар Акаев. Атамбаев түрмөдө туура эле отурат. Бул тууралуу Аскар Акаев өзүнүн пикирин ММКларга билдирди. Ал өзүнүн кадрларын бардык жерге койду. Сапар Исаков премьер-министр болуп дайындалды. Ал өзүнүн протежи аны угат деп чечип, Жээнбековду президент кылган. Өкмөттүн биринчи жолу конституциялык жол менен алмашканына ошондо кубандым. Бирок Атамбаевдин идеялары ишке ашкан жок. Анын корутундусуна өзү салым кошту. Анткени буга чейин президенттер түрмөгө камалышы керек деп көп жолу айткан. Мен оюмча Атамбаев түрмөдө туура эле отурат. Атамбаев лидерлери менен урушуп кеткен элге жана коңшу мамлекеттерге зыян келтирди. Кошуналар менен ар дайым дос болуу керек. Октябрь окуясында бийликтин алмашышы бул мыйзам ченемдүү көрүнүш. Мындай көрүнүш Кыргызстанда 2005 жылдан бери болуп келе жатат. Бул жаман салт. Баарынан да 2005 жылы бийликти конституциялык жол менен өткөрүп бербегениме өкүнөм. Менин эч кимге көз артканым жок. Мен Отунбаеванын бир жыл президент болуп туруп, экс-президент статусуна ээ болгонуна, Жээнбеков 3 жыл башкаргандыгына жана ошондой эле ушул статуска ээ болгонуна көз арткан жокмун. Андай эмес, алар кийишсин. Эң башкысы алардын ден соолугу чың, республикага зыян келтирбейт. Бар эле мени качып кеттим деп жатышат. Эгерде мен ошондо кан төгүүгө жол берсем, анда аны эч качан жуя алмак эмесмин. Өмүрбек Текебаев ошол кезде парламенттин спикери болуп туруп, конституциянын гаранты болгон. Мен аны күнөөлөй албайм. Алар ага катуу кысым көрсөтүштү. Кийинчерээк бардык милдеттенмелер жокко чыгарылды. Ага да кыйын болду, деди Аскар Акаев. Бактыгүл Иманбек кызы. Ананчы, Садыр Жапаров жаман болбогондо ким жаман? Эзели эл менен иши жок бийликтегилердин табагын тартып алып, элге тартып салса, Садыр Жапаров жаман дегенде жакшы дейт беле. Ар бир кызмат орунун 200 000 долларга баалап сатып оокат кылган шордуулар кызмат сатуу бизнестеринен күтүлбөгөн жерден эле айрылып жатышса, эч ким билбей калат деп беш манжасын кой, колдорун чыканагына чейин матырып жеп келген иштерин биринин артынан бирин сууруп чыгып эле ачыктап салып жатса, анан Садыр Жапаровду саватсыз дешет да.
Ова саясаттын сасык оюндарына Садыр Жапаров чын эле чабал экенин көрдүк. Болбосо эмне? Ар бир креслонун баасын чыгарып сатпайбы дейм да, бекер эле карматып салбай. Дегеним мен жакындан дагы, сыртынан дагы тааныган көп жакшылар, татыктуулар кызматка барды. Мурунку бийлик болгондо алар жөн эле колго суук уйгуч болуп отуруп калышмак. Себеби аларда кайдагы долларлар? Азыр болсо бир сом бир тыйыны жок эле ар бир чыкайып өздөрү мыкты билген тармактарды ээледи. Садыр Жапаров мына ушинтип эле коррупциянын каналдарын бууп жатса, албетте жаман дешет, кетсин дешет, иштей албай жатат дешет. Ананчы тигилердей болуп бийликтеги кузгундар менен кузгунча ичара күмпүңдөп соодалашып иштешкенди билбесе айтат да ачык эле иштей албай жатат деп. А бизге ошол иштей албай жатканы жакшы да, бизге кузгундарга эмес элге иштегени жагып эле жатат. Эл үчүн эң сонун иштеп жатат деп жазат ал өзүнүн Facebook баракчасына. Сокеннин сокур саясаты Жапаров менен Ташиевке кедергисин тийгизеби? Үчүнчү элдик революцияда айдалып чыккан Сооронбай Жээнбековдун ашынган динчилдигин эске салган конституциялык кеңештин мүчөлөрү дин бирикмелери бийлик органдарына келишүүгө тыюу салынат деп туура чечим чыгарышкан. Күндө 5 маал намазын окуган Сокенин молдокелери ак үйгө батпай кетишип, аягында миллиондорду чачып ийишкен молдолордун чыры башталды. Алардын чырын териштирип жүргөн жаңы президент Садыр Жапаров өзү да 5 маал намаз окуган ыймандуу адам болгондуктан ага карата сын пикирлер айтылууда. Светтик Кыргызстанда жашаган каапырлардын айтымында бүтүндөй бир мамлекетти башкарган президент атеист болуп, күндө 5 маал намаз окуп, убакытты кетиргенден көрө күндө 5 маал гезит окуп, айтылган көйгөйлөрдү чечип турса көп иш аткармак экен. Чынында эле Сокенин убагында миңдеген кайрылуулар болуп, ар бир көйгөйлөр айтылганы менен жыйынтыгы 0 болуп чыккан. Көрсө күндө 5 маал намазын окуп, оңчолук, тоңчолук ата берген Соке өзүнчө мамлекет өзүнчө болуп калыптыр. Президент бар, бирок жок болгонунан пайдаланган шылуундар кыргыз мамлекетин каалагандай калчап олтурушуп акыры айдалып чыгышты. Бирок Кыргызстанды жок болуу абалына алып келишкен өзүн билимдерге укуктук баа берилбей, жарым жылдан бери чек ара көрүлбөгөн угандай. Же мурунку көч кайда барса, кийинки көч ошол жака барат болуп жүрө беришеби? Бүгүнкү бийликке карата өз оюн айткан саясат таануучу Марат Казакбаев дароо камакка алынса, 3 жылдан бери коррупция менен мафияны күлдөтүп, кыргыз мамлекетин жок болуу абалына алып келген Сокеге анын айланасындагыларга аяр мамиле кылышууда. Бирок 25 жылдан бери досу болуп жүргөн экс-президент Алмазбек Атамбаевди сатып кеткен адам Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевди сатып кетпесине ким кепилдик бере алат? Сокенин айланасындагы коррупциялык жана мафиялык системасы бир тууган иниси көзөмөлдөп турган Чимкирик парламенти өзүнүн ишеничтүү молдокелери биригишип, мурдагы майталыккан жашоосуна кайтып келүүнү көздөп жатышканы баарына белгилүү. Азырынча жергиликтүү кеңештерге болгон майда шайлоолорго катышпай, парламенттик шайлоодо өздөрүн көрсөтүшөт. Сокенин тарапташтары кандай позицияда турарын Жапаров менен Ташиев, Атамбаев сыяктуу кеч түшүнүп калуулары мүмкүн. Анткени бүгүнкү бийликке жакшылык каалабаган Сокенин союздашы катары Роза Отунбаева кошулуп, проамерикалык саясатчыларга таянышат. Сокенин ким экенин түшүнө алган Россия президенти Путин болду. Германиянын канцлери Меркель менен жолугушуп, анын алдында у нас парламентаризм деп отчет берип турган кыргыз президентинен түңүлгөн Путин Кыргызстанга деген 6,2 миллиард доллар инвестициясын токтотууга аргасыз болгон. ОДКБнын шостун жыйындарында чужой среди своих болуп өзгөчөлөнүп турса, ал эми НАТОнун мүчөсү болгон араб өлкөлөрү менен чер жазыша баарлашып жыргап жүрсө, геосаясаттан таптакыр түшүнүгү жок адам экени билинди. Баарын алдын ала билген Кытай өлкөсү да 7 миллиард доллар инвестициясын токтотту. Коррупция менен мафияны күлдөтүп, инвесторлорду баса калышып, баарын качырышты. Сокенин сокур саясаты бүгүнкү оор абалга алып келсе, калган былыктарын парламенттик шайлоодо көрсөткөнү турушат. Мурда экс-президент Атамбаевдин артында жүрө бериши бийликке жеткен шылуундар алдап алуу, сатып алуу, күчкө салуу ыкмаларын мыкты өздөштүрүшкөн. Мисал катары айтсак, бийликке жетери менен бийликке алып келген Атамбаевди түрмөгө камап, кыргыз мамлекетин талаптанып, уурдап, нааразы болгон Койташ элине күч колдонгон Орозбек Опунбаев менен Кашкар Жунушалиев эки буттуу карышкырларга айланышып, Койташ элин койдой чачыратып, акырында алданган элди сатып алып, парламентке келиштиго. Мындай мамлекеттик деңгээлдеги кылмышкерлердин бирөөсүнөн бир тал чачы түшпөй, кайрадан бийликке жутунуп жатышканы даана келесе олук. Ошондуктан кыргыз эли арыдан бери болуп, катачылыктарга жол бербешибиз керек.
Кыргыз мамлекетин калыбына келтирип жаткан президент Садыр Жапаров менен УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке ар бир кыргыз жардам бериши керек. Президент Садыр Жапаровдун татыктуу адам экенин түшүнгөн Россия, Казакстан, Өзбекстан бир туугандык жана достук мамилелерин калыбына келтиришти. Дагы айта кетүү үчүн нерсе, президенттин айланасындагы умниктер кай жагы менен ой жүгүртөөрү белгисиз. Көп жылдан бери чыр чыгарып келаткан тажик тарап менен жакшы мамиледе болуш үчүн баарына макул болуп, тыйып койсо тыйылып калып, каалаганын берип отурса кыргыз жери кеми берип, карлик өлкөгө айланабыз. Мунун баарын көрүп, билип, түшүнүп турган УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Кыргызстанды коргоп жаткан кыргыз элинин баатыры болуп эсептелинет. Зарлык Дыйканбаев, Булак Азия News.